Барыбыз билгендей эле учурда көптөгөн кооперативдер чыгып, тилекке каршы айрымдары ишин токтотуп жалып жатканын көрүп билип жатсаңыздар керек. Буга чейин биз келечек турак жай кооперативи тууралуу материалдарды көрсөткөнбүз. Ал эми бүгүнкү күндө дал ушул кооператив кандай иш жүргүзүп жатат, жогу биз менен көрүңүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен азыр келечек турак жай кооперативинин төрагасы Элеман Курманалиевдин жанында турам. Саламатсызбы? Саламатчылык. Элеман мырза, айтсаңыз, сиздерде азыркы учурда 3% акция жүрүп атыптыр. Ошол боюнча кененирээк айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы? Биздин баягы акция кылганыбыздын себеби биз 3 жашка толгондун негизинде кылдык. Баягы канча мындай айтканда биз үчүн эң чоң ийгиликтерден кетип атабыз десек болот. Ошого байланыштуу баягы өзүбүздүн элге бизге 3 жаш болду деген негизинде 3%ге вступительный взносту акция кылып атабыз да. Азыркы учурда кооперативдердин көпчүлүгү жабылып, элдин ишеними түштү э? Анан ошол боюнча айтып берсеңиз, сиздердин жумушуңуздарга мындай зыянын тийгизген жокпу? Албетте, бул нерседен баягы тийгизбеди деп айтсам болбой калат. Тийгизди. Баягы туура эмес моделди коюп иш алып баргандардын залакасы бизге да тийип атат. Эми баягы тийбеди деп айта турганбыз, бизде Кыргызстан кичинекей, баардыгы маалымат элдер алып турат. Ошого байланыштуу тийди десем болот, бирок ага карабай эле биз дагы деле өзүбүздүн жумушубузду алып баратабыз, Кудайга шүгүр. Биз баягы алдыга койгон максатыбыздан артка кайткан жокпуз. Бул иш жүзүндө көрсөтөлү деген элге баягы иш жүзүндө көрсөтөлдү, ишибизди алып барып кетип атабыз. Биз азыркы учурда биз үй алып берип кетип аткандардын бирине кирген кооперативбиз. Андан тышкары дагы башка кооперативдер кандай болуп атат, аларга дагы айтар кетерим бар. Бул нерседе ийгилик ушул ситуациядан дагы бизге эле эмес, бардык көпчүлүк кооперативдерге тийди, ошо кооперативдердин залакасы. Бирок модели туура иш алып барып келип аткандарга мен ийгиликти каалайм. Буну эмнеге айтып атам? Баягы туура эмес структураны иштетип, элди кыйнап койгон үчүн залакасы тийип отурат. Эгерде туураак, тереңирээк изучать эткенде кооперативдердин баарын изучать этип жана жетекчилери ошолордун баары болгондо мындай залака элге кыйналбайт болчу дегеним да. Анан сиздердин кардарларыңыздар мындай коркуп, мындай ызылчы салган учурлар болбой элеби? Эми андай мындай айтканда кандай десем, коркондор уже кетти десек болот да. Кетип акчасын алып кетишти, эми коркуп ситуацияда бардык эле кооператив ошондой экен деген ой пикирди алгандар, эми алар кетишти уже. Баягы ызычуу болгондон баштап канча убакыт өттү, тыйын тыпырын алып кетишти. Бирок азыркы моментте карапайым адам бир максатты көздөгөн, мен үй алам деген адамдар калып, мына Кудайга шүгүр, бизге ишенип, азыркы моментте биз үй алып берип кетип атабыз. Баягыдай көп-көптөн алып берген жокпуз, бирок все равно аз аз болсо дагы алып берип кетип атабыз. Учурдагы кризистик абалды эске алып, кандай жеңилдиктерди ойлонуп жатасыздар же кандай жеңилдиктер кылып жатасыздар? Биздин өзүбүздүн өзү кооперативдин модели, келечек турак жай кооперативдин модели, бул идеальный модель десем болот өзүбүзгө. Анан баягы биздин структурабызды тереңирээк элдерге түшүндүрүп бергенге, анан коопсуздук ар бир адам переживать этип атпайбы? Анан өзүңүздөр деле билесиздер, кооперативдердикин эми эле айтып кеттибиз. Ошого биз закон о кооперативдин 2004-жылдан баштап өзгөрүлбөгөн мыйзамына биз да бир аз салымыбызды бергенге аракетибизди кылып атабыз. Андан тышкары ал жактан биз өзүбүз жеке суранганбыз, баягы кайрылуу кагаздарды жөнөтүп, нарак бирактардан, анан рабочий группада өзүбүз дагы барбыз. Бул нерседеги барбыз дегенимдин себеби надзорный органды суранып атабыз кооперативдерге. Мындай ортодогу туура эмес иштеген кооперативдергеби же чет мамлекетке акчасын алып чыгып кеткендерби, айтор ушундай нерселерге көзөмөлдү караганга биз жогорку жактан өкмөттөн суранып атабыз ушундай нерселерди. Келечек түптөлгөндөн бери канча адамды үйлүү кылдыңыздар? 600 ашуун адамды үйлүү кылдык. Могу жылы көп адамга үй алып бердик дебейбиз. Ситуацияны өзүңүздөр деле көрүп атасыздар, бирок ошого карабай да үй алып берип келип атабыз.
600'den aşуун адамды үйлү кылдык. Ошолордун арасында барбы? Бир үй алды сиздерден, э? Анан кийин ал үйдү төлөп бүтүп, дагы сиздерге жазылып үй алам дегендер. Андайлар көп эле болуп атат. Бир үйүн алып, көйгөйүн чечип, экинчисине өтүп кетип аткандар бар. Андай же бир тууган алса, кийинки тууган алат. Очереттен баягы мен алдым, эми башында бул кооперативде укканда эле баягы айтат да. Азыр өзүңөр деле көрүп атасыңар ситуацияга байланыштуу. Анан азыркы учурда көбүнчө өзү келип аткандар баягы туугандар алган, тааныштар алгандар эле бизге баягы мен таанышым алган болчу, баягы кезек системасы менен алганбыз. Ошо кезек менен эле кетеби, мурдангыдай эле структуралуу атабы деп сурайт. Ошол нерселердин баарын жооп бергенден кийин анан кадам таштап келгендер бар. Азыркы моментте прямо азыр точно айта турган болсок, азыр көбүнчө өзү баягы тааныштар үй алгандар келип атат да. Потому что алар уже ишенимдүү. Биз көпчүлүк кооперативдердин ызычуларын көрүп алгандан кийин бул оңой таппаган акчабызды бирөөгө алданып калбайын деген максатта баягы ишенимдүү менин досум алды же тууганым алды, бир тууганым алды деген сымалда келишип бизге очередке турушуп атат. Азыркы учурда көптөгөн кардарларыңыздар бар да, алар мына-мына азыр үй алам деп тургандар бар, э? Ошолор кабатыр болуп жатышабы? Мына-мына үй алам дегендер кабатыр болбой, баягы биз разрешение бергендерибиз, алар үй издеп жатышат. Бирок азыркы учурга байланыштуу үйлөр кымбаттап кеткенге байланыштуу алыш бир аз кыйын болуп атат. Бирок колдон келишинче өздөрү кошушуп дагы үстүнө кошуп алышып атат. Адан тышкары очередте тургандар биз айтып кетпедимби? Күтөм, очередте күтүп, сабырдуу, максаттуу түрдөгүлөр калышты. Элеман мырза, жумушуңузга ийгилик. Буну кандай десек, ар бир нерсеге не только келечек эле да, ар бир кадамды таштар адамдын баарына кайрылып кетерин. Бири гана эле келечек эмес, ар бир компанияга кирип атканыңыздарда мунун баарын толугу менен изучайт этип, баягы айткан нерселери чынында болгонбу, болгон эмеспи, толугу менен карашып коюшун. Алдын ала мен ушул боюнча кайрылып кетишим жакшы го деп ойлоймун да. Көпчүлүк кооперативдерин өзүңүздөр көргөндөй ситуациялар кандай болуп атат, э? Ошого байланыштуу ар бир документацияны айттуу, ошол нерсе мынча адамга үй алып бердимби дегенде, ошонун баарын көрүп, икир-чикирлерине чейин полный көрүп туруп, андан кийин кирсе, бул көңүлү ток болот деп ойлоймун да. А то көпчүлүгү баягы күмөн санагандар ошонун баарын көргөн жок да. Көрбөгөн үчүн коркушуп ушундай ситуациялар болгонго байланыштуу болду да. Бизге кирген адамдын на 100% үй алат дегенге мен уверенмин. Ага жок албай калат дегенде мен алысмын. Ар бир максатты биз аны аманаттай көрөбүз.